Мына Бишкек шаарында бир жанагы производстводо иштеп аткан, ошо жандандырып иштегенде, ошол жерде бир эле цехтин ичинен бир мына оорулуу келип, ошо коронавирус жугузуп алган, жумушка келе берген, жеңил түрүндө жанакындай оорунун белгилери менен ишке чыккан дагы, ошол жерде мына 60тай адамды ошол жерден чогуу иштеп, контакт болгон да кыска эле мөөнөттүн ичинде. Мына ошол 60 адамдын баарын лабораториялык тастыктоого биз алганда, ошонун ичинен 24ү жугузуп алгандыгы тастыкталып чыгып атат да. Мына бир эле кишиден ушунча контактты берип, кийин ошол 24түн бирөөсү дагы баягы лабораториялык жол менен табылып, жугузуп алгандыгын баягы биз тастыктаганга чейин үйүнө барып дагы, үйүндөгү баягы үй бүлөсүнөн дагы бир мүчөлөрүн деген жугузуп койгонго чейин жетишип калган.